Сиз музей кызматкерлерин жумушу менен танышкансыз ба? Ушул негизи 3 функциянын үстүндө музейлер иш алып барышкан. Ош шаарында 2 көчө сүрөтчүлөрдүн атына коюлган. Келген көрүүчүлөр сөзсүз түрдө бир суроолор менен келет да. Фильмдерде миллиондогон сомдук экспонаттар ордалат. Ал эми чыныгы жашоодо балким анчалык чоң суммада эместир. А бирок дал ушул миллиондогон жогорку деңгээлде аткарылган искусство чыгармаларын инсандар көрүп суктануу үчүн музейге келет. А сиз музей кызматкерлерин жумушу менен танышкансыз ба? Эгер билбесеңиз, анда бул берүүнү аягына чейин көрүңүз. Мээнет берүүсү, саламатсыздар ба? Кыргызстандагы уникалдуу эки көркөм сүрөт мурасканасынын бирөөсү Ошто жайгашкан Тургунбай Садык афатындагы мураскана. Кучагын жайган бул жерде жалпысынан 10 адам иштейт. Жылына 6000ден ашуун инсанды тейлеген музейге жакында толугу менен 20 жылдын жүзү болот. Бул жер түптөлүп баштагандан бери Бактыгүл Мединова алгач баяндамачы кесиптен баштап музейдин жетекчисине чейинки тепкичти басып өткөн. Бактыгүл Мединова мураскана дүйнөсүнө аралаша баштаганына так 18 жыл болгонун баяндап берди. Ал эми өзүнүн кесибин, жүрөгүн түп тамыры менен аткарарын дал ушул жерден байкасак болот. Саламатсыңарбы, менин атым Бактыгүл. Азыр музей жөнүндө уландысын мен айтып берем. Негизи азыр сиздер турган эки зал, бул классика залыбыз деп коебуз. Классика дегенде бул баягы биздин ушул сүрөттөр аркылуу биз Кыргызстандын көркөм сүрөт өнөрүнүн тарыхын билип алсак болот. Бул жакта биздин алгачкы сүрөтчүлөрдөн баштап бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстанда эмгектенген сүрөтчүлөрдүн иштерин көрсөк болот да. Көптөгөн биздин буюмдарыбыз музей 2004 жылы гана ачылганына байланыштуу ар кандай жолдордун негизинде биздин музейге келип калган. Эң чоң анан эң баалуу биздин коллекциябыз бул Кара Сууда жайгашкан Ташыров атындагы колхоздон келген да. Союз убагында ошол колхоздо колхоз уюштуруучулары өтө баягы мындай алдыга караган бир инсандар болгонуна байланыштуу. Анан ошол эле кезде колхоз өтө бай болгондуктан колхоздун уюштуруучулары Бишкектеги сүрөтчүлөр союзу менен байланыш түзүп туруп, ал жакта ошол аттары чыккан сүрөтчүлөрдүн жумуштарын өздөрүнүн музейине, галереясына сатып алышкан экен да. Ошол колхоздун баалуктары, мурастары бүгүнкү күндө биздин бир бөлүгү биздин музейде да сакталып келатат да. Өзгөчө ар бир сүрөттүн тарыхын баяндап, келген көрүүчүлөрдүн маанайына, табитине жараша мамиле жасаган кызмат ээси Бактыгүл Мединова ар бир экспонаттардын чечмеленүүсүн жаш кары дебей баарына бирдей түшүндүрүүгө аракет кылат. Болгон мечит. Өзү негизи Ош шаарында 2 көчө сүрөтчүлөрдүн атына коюлган. Бул биринчи көчө, бул кайсы сүрөтчүнүн атына коюлган? Гапарайтиев. Ооба. Гапарайтиев, жүрүңүздөр, бул жактан көрөбүз. Биздин музейде Гапарайтиевтин болгон 3 эле жумушу сакталып калган. Бул кичинекей ошол атасынын портрети, ушундай бул пейзаж жана Бокоеванын деген ушундай портрети. Гапарайтиевтин өзү Ошко жакын Төлөйкөн айылында төрөлгөн. Төлөйкөндү билесиңерби? Уккансыңар, сиздер өзү кайсыл жактан келдиңиздер? Жалабаттан келдиңиздер. Ушул Оштун жанында Акбура деген дарыяны билсеңер керек, ошол Акбуранын башында жайгашкан бир айыл бар, Төлөйкөн. Ошол Төлөйкөндө биздин Гапарайтиев төрөлгөн. Гапарайтиевтин атасы боюнча бир нече маалыматтар бар. Кээ бирөө айтат, ошол атасына рахмат айтыш керек депчи. Ошол атасы анын баягы эң башында шык баягындай орусча айтканда навыктарын, шыктарын байкап калып, ошол атайын Фрунзеге алып барып көркөм сүрөткө кызыккан сүрөтчүлөргө берет депчи. А кээ бирлер айтат, жок, ошол атасы өз убагында таштап кетип, ал баягы
интернатта чоңоюп окуп калганына байланыштуу анан кийин Фрунзеге барып орус сүрөтчүлөрдүн колуна түшүп калып ошол жактан анын жолу башталат деп аталып кетет. Бул жерде ошол анын атасынын портрети. Ушул үч жумуш. Гапарайтиев биздин биринчи кыргыз сүрөтчүбүз болсо, эң биринчи Кыргызстандан чыккан сүрөтчү бул Семен Чуйков. Биздин музейде Семен Чуйковтун ушул жумушу бар, «Прикосновение к вечности» дейт. Бул ушул жумуштары өзү негизи чоң музейлерде Москвадагы, анан Бишкектеги музейде сакталып келет. Экинчи көчө биздин Ошто сүрөтчүнүн атына коюлган бул Аман Асыранкулов атындагы көчө. Мына Гапарайтиев башка кыргыз балдарга жол ачып берсе, Аман Асыранкулов болсо Оштогу сүрөтчүлөргө шарт түзүп берет да, ошолордун арасында Жалабаттыктагы сүрөтчүлөр болгон. 60-жылдары жылдары Аман Асыранкулов Бишкек Москвадагы Суриков институтун аяктап келет. Ошол Суриков институтун аяктап келгенден кийин аны жана анын досу Асакен Бейшеновду Гапарайтиев Ошко жөнөтөт экен. О барып, Ошко барып, биздин түштүк аймакты өнүктүргүлө, салым кошкула. Ал жактагы жаш сүрөтчүлөрдү бириктиргиле дагы, ал жерде уюм түзгүлө, сүрөтчүлөрдүн уюму түзгүлө. Бишкекте сүрөтчүлөрдүн уюму 30-жылдары түзүлгөн болсо, Кыргызстандын түштүгүндө, Ошто түштүгү дегенде ошол эле Жалабат, Баткен, Ош облустары союз убагында бир чоң эле область болгондо, бир область. Ошол түштүктөгү сүрөтчүлөрдүн баарын бириктирген бул 60-жылдын аягы болуп калат да. Каарманы өз учурда жетекчи болгону менен жан дүйнөсүн сергитип, дайыма изилденип, баяндамачылары менен кошо жумуш аткарат. Бардык сүрөттөрдүн тарыхы менен таанышып бүттүк. Жалалабад облусунан келген сүрөт көргөзмөсүн көрүп бүткөн соң, сиздерди Бактыгүл айым менен жакыныраак тааныштырам. 4-чү курстан баштап иштеп баштаган музейде. Анан университетти аяктаганда ошол музейде иштегениме 2 жыл болуп калып, музей тармагын жакшы билип калып, анан ошол музейде иштегенди улантып баштадым. Андан кийин ошол баяндамачыдан кийин бөлүм башчы болдум, андан кийин башка бир бөлүмдү жетектедим. Ошентип музей тармагында иштеп калдым да. Негизи баягы тарых факультетинде окуганыма байланыштуу, анан тарых музейинде иштеп, ошол мурда китепте окуп жүргөн нерсени музейге келгенде экспонаттар аркылуу айтып бергенбиз да көрүүчүлөргөчү. Аларды ошол музейге келген көрүүчүлөр сөзсүз түрдө бир суроолор менен келет да, же жаңы билим алганы келет, же мисалы түшүнбөгөн нерселерин сураганы келет. Анан баяндамачылар, гид, экскурсовод деп коебузбу, алар ошол музей көрүүчүлөрүнө жардам беришет да. Музейлерде иштешип көптөгөн баягы биринчи ошол чоң музейде иштеп баштаганыма байланыштуу окшойт. Ал жакта коллектив дагы өтө чоң болчу, анан кыйын адистер иштейт эле. Алардан көп нерсени үйрөнгөнгө аракет кылдым да. Угуп, алардын кеңештерин угуп, алар кылгандарын кылып, аткарып, үйрөнүп, ушундай артынан ошондой адистердин артынан көп нерсени үйрөнгөнгө аракет кылдым. Анан бир жумуштарды берсе, бир баягындай тапшырмаларды берсе, сөзсүз түрдө аткарганга аракет кылат элем да. Анан ошол музейлерде иштөө дайыма бул бир жаңы бир маалыматтын үстүнөн иштөө да. Эмнеге дегенде көргөзмөлөр алмашып турат. Көргөзмөлөрдүн темалары да алмашып турат. Ушунусу менен кызык болду окшойт башында. Эмнеге дегенде бир көргөзмө мисалы үчүн Курманжан датка байланыштуу болсо, кийинки көргөзмө болсо Насиреддин Исановго байланыштуу болуп калышы мүмкүн да. Ошондуп бир эле теманын үстүнөн иштебестен, ар түрдүү темалардын үстүнөн иштеген ушул дагы кызык болду окшойт мен үчүн. Анан музейлерге кызыгуу кийин эки эсе көбөйдү. Музейлер арасындагы конференцияларга катышкандан кийин, семинарларга катышкандан кийин ошол убакыттарда Бишкекке атайын Казакстандан же башка бир өлкөлөрдөн келген адистер атайын музейде иштеген кызматкерлер үчүн семинарларды уюштурат эле да. Ошол семинарларда отуруп
кандай музейдин ичинде кандай бир жумуштарды кылса болот, кандай бир долбоорлорду аткарса болот, ошолорду көрсөткөндөн кийин мындай бир көзүң ачылганда, анын семинарлардан кийин чет өлкөгө баруулар болуп калды, мүмкүнчүлүктөр. Конференцияларга, бир же музейлердин экспозициясы менен таанышканга ушундай мүмкүнчүлүктөр. Ал жака барганда дагы көп нерсени көрүп, көп нерсени баалап келгенден кийин Кыргызстанда дагы ушундай нерселерди кылса болот экен деп баягы кызыгуу андан дагы күчөгөндө. Биздин музейге болжолдуу бир жылга 6000 ашуун музей көрүүчүлөр келет. Бул биздин музей үчүн балким башка музейлер үчүн бул сан өтө аз болсо, биздин музейге бул орточо сан болуп эсептелинет. Неге дегенде музейибиз өзү да кичинекей музей. Быйыл күзүндө 20 жылдык мааракесин белгилейбиз. Ошол 2004 жылы ушул музейди Тургунбай Садыков деген белгилүү биздин скульпторубуздун жардамы менен ачылып калган. Көпчүлүк учурларда бул биздин көргөзмөлөргө келген музей көрүүчүлөрү биз атайын ошо жыл сайын көргөзмөлөрдүн планын түзүп пландаштырабыз. Мисалы үчүн жай мезгилинде туристтер көп келген убакытта туристтер көбүрөөк кызыккан бир темаларда көргөзмөлөрдү уюштурганга аракет кылабыз. Мисалы алар көбүрөөк биздин классикалык искусствобузга кызыгат, ошол эле учурда биздин салттуу бир маданиятыбызга кызыгат да ошондой көргөзмөлөрдү уюштурганга аракет кылабыз. Анан окуу жылы башталгандан кийин биз баягы ошо билим берүү системасына ылайыкташтырылган көргөзмөлөрдү дагы уюштурганга аракет кылабыз. 2020 жылы жана пандемиядан кийин көп убакыттарда биз баягындай жабык бир мейкиндикте отуруп калганына байланыштуу же болбосо ошол эле кезде баягындай бир руханий жактарды көбүрөөк ойлонуп калган окшойбуз. Ошол 2020 жылы биздин музей 9 айга жакын жабык турганда музей кызматкерлери иштей берген, музей көрүүчүлөр үчүн музей жабык болгондо ошол кезден кийин баягы музей ачылгандан кийин биздин келген көрүүчүлөрдүн саны дагы көбөйдү деп айтсам болот. Жаңыча бир көргөзмө кылам деген демилге көтөрүп чыккан сүрөтчүлөр, чыгармачыл инсандар дагы же топтор дагы көбөйүп калды. Мисалы биздин бир жылга планыбыз, көргөзмө планыбыз декабрь айында түзүлүп, январь айында бекитилет да. Бир жылга биздин уже көргөзмө залдарыбыз бош болбойт. Көргөзмө кылат эле, уюштурат эле музей мерте дегендер алар болсо кийинки жылга жазылыш керек да. Бул дагы бир баягындай бир көрсөткүч деп ойлойм да. Баягы музейге болгон кызыгуулар, музейдин аймагында мейкиндигинде бир чыгармачыл чыгармамды көрсөтсөм, бир өзүмдүн өнөрүмдү, талантымды көрсөтсөм деген инсандарыбыздагы саны көбөйүп калды деп бир белги да. Кыргызстанда жалпысынан 118 музей бар. Алардын ар бири өзүнүн тарыхына, баалуулуктарына ээ. Бактыгүл айым белгилегендей, музейи тарыхы бар өлкө бай жана өнүккөн өлкө болуп эсептелет. Анткени дүйнө жүзүнө белгилүү болгон баардык музейлерди байкаган болсоңуз, туристтердин биринчи келип кирүүчү жайы. Бул нерсени байлыкта эле. Ал эми экинчиси мураскана. Ошол өлкөлөрдүн түптөлгөнүнөн баштап, учурдун мезгилине чейинки басып өткөн ар бир кадамын көрсөтүп турат. Мындан келди, биз да өлкөбүздүн өнүгүүсүн жана байышын каалаган болсок, анда өлкөбүздүн музейлеринин мээнетин баалоону үйрөнүшүбүз керек. Дүйнөдөгү музейлер менен биздин музейлерди мындай салыштырып болбойт деп ойлойм. Неге дегенде, мисалы Италияда музейлер 16-чы кылымдан баштап музейлер бар да. Алар бүгүнкү күнгө чейин бир 5 кылымдын ичинде музейлер сөзсүз түрдө өнүгүп кетти. Казакстанды алып карасак, Казакстанда музейлердин түзүлгөнүнө 2 кылым болуп атат да. Алар мисалы 19-чу кылымдан баштап ал жакта алардын аймагында түндүк Казакстанда биринчи алгачкы музейлер түзүлүп баштайт да. Ошол эле Өзбекстанды алсак дагы, ал жакта дагы баягы Россия империясы биринчи аймактарды Түркстанды басып алгандан кийин ошол Самарканд, Ташкент шаарларында алгачкы музейлерин ачат да. А Кыргызстанда музейлер болсо, баягы Советтер Союзунун бийлиги орнотулгандан кийин
20 кылымдын 20 жылдарында баягындай декреттердин негизинде алгачкы ошол Фрунзе шаарында музейлер ачылып баштайт да. Биздин эң байыркы музейибиз 90 жыл болуп атат да. Бир кылымда боло элек музей ишмердүүлүгүнө Кыргызстандачы ошого баягындай дүйнөлүк музейлер менен салыштырып, алар сөзсүз түрдө баягы канча кылым өткөн сайын тажрыйбасы көбөйүп, баягындай баалуу мурастарды дагы өз убагында сактап калышып көрсөткөнгө мүмкүнчүлүк бар да. А бизде болсо биз жашыраак болуп атабыз да алардан чи эми ошол музей адистигине кирип атабыз. Анын көп жылдары баягы атайын музей адистерин даярдабаганына байланыштуу дагы бир убакыттарда музейлер мындай ордунда туруп калган да. Бирок музейлер жабылган эмес. Андан тышкары баягы көптөгөн биздин Кыргызстандарда, Кыргызстандагы музейлерде буюмдар ичинде сакталып турган буюмдар бул баалуу буюмдар, оригинал деп коебуз да, копиялар жок да. Сөзсүз түрдө баягы музейге барганда көрүүчү дагы оригиналды көргөнү барат да. Ошол үчүн биз башка бир мекемелерден айырмаланып турабыз да, бул оригиналдарды көрөбүз да. Экспозиция бөлүмү бар, алар ошол көргөзмөлөрдүн үстүндө иштешет. Сөзсүз түрдө ар бир өң түскө карап, тематикасына карап, жанрына карап бөлгөнгө аракет кылышат. Анан байкап көрсөңүздөр, музейге келгенде дагы адамдын көзүнө ылайыкташтырылып коюлганда биздин мисалы үчүн биздин буюмдар баягындай өтө дагы башыңды бийик көтөрбөйсүң, өтө дагы ылдый карабайсың, келгенде көзүңүз жеңил мындай көрүп деп оорчулук болбойт да. Мунун баары ойлонуп жасалган жумуштар да. Аны болсо ошол музейде көргөзмөлөрдүн үстүнөн иштеген инсандар сөзсүз түрдө жасап беришет. Андан тышкары көптөгөн баягындай подсказкалар бар деп коебузбу. Бул этикетаж деп коет. Сөзсүз түрдө автору белгиленип жазылат, чыгарманын аталышы, анан кандай ыкмада жасалган, кайсы техникалар колдонулган. Анан дагы бир кийинки бир бөлүгү бул ар бир чыгарманын жөнүндө эгер маалымат бар болсо, ошол жөнүндө дагы маалыматты тиркелет да. Өзү ар бир музей илгери ар бир музей 3 тармакты алып кетиш керек эле да. Бул чогултуу, буюмдарды чогултуп, эл арасында болобу же сүрөтчүлөр арасында болобу, өнөр инсандардын арасында болобу. Кийинкиси бул сактоо. Үчүнчүсү болсо бул элге жайылтуу да. Ушул негизи 3 функциянын үстүндө музейлер иш алып барышкан. Бүгүнкү күндө ал ошол 3 функцияга дагы 2 функция кошулду. Ошол чогултуп койгон буюмдарды бул изилдөө кошулду. Сөзсүз түрдө ар бир чыгарманын үстүнөн дагы чоң бир изилдөөлөрдү, чоң ачылыштарды кылса болот да. Бешинчиси болсо бул инклюзия да. Инклюзия деген бул музейге келген ар бир көрүүчүгө музей коллекциясы түшүнүктүү болуш керек да. Сиз келесизби, же кичинекей бала келеби, же чоң курамдагы инсандар келеби, баарына сөзсүз түрдө түшүнүктүү болуш керек да. Ошол үчүн дагы музей аракеттенип иштеш керек да. Бүгүнкү күндө ошол 5 тармакта музейлер өзүнүн ишин алып барат да. Келип калган жумуш музейден чыкпайт, анан сатууга дагы коюлбайт. Бул музей коллекциясына кирилет, катталат. Ар бир музейде өзүнүн комиссиясы бар. Бул атайын баягындай сатып алуу комиссиясы деп коебуз. Эки жумуш келсе, экөөнүн бирөөсү баалуураак болуп калышы мүмкүн да. Аны ким белгилеп берет? Аны комиссия белгилеп берет да. Комиссиянын курамында дагы эксперттер отурат да. Атайын эксперттер алар ошону баалап беришет да. Тандап алгандан кийин ошол ар бир буюмга өзүнүн бир номери камтылат. Анан ошол номерден кийин музейдин кириш кагаздарына катталат да. Ошондон баштап ошол буюмдар мамлекеттин баалуу мурасы болуп сакталып келет да. Бизде музейде сакталып турган ар бир буюм бул мамлекеттин мурасы да. Канчалык мамлекетте музейлери көп болгон болсо, ошончолук мамлекет бай болуп эсептелинет. Баягы Борбордук Азияда дагы эгемендүүлүктү алгандан кийин көптөгөн биздин кошуна мамлекеттерибиз улуттук музейлерин ачып башташат да.
Түркменистанда улуттук музей ачылат, Душанбайда улуттук музей ачылат, Казахстанда улуттук музей ачылат, анан Бишкекте да улуттук музей ачылат. Улуттук деген бул эмне? Ошол улуттун бир баалыктарын көрсөткөнгө ачылат. Негизи бизде Кыргызстанда көптөгөн музейлерибиз бул мамлекеттик музейлер, анан мамлекет тарабынан дагы атайын шарттар түзүлүп берген, билет баалары өтө бийик эмес, орточо, баягы мен айтып кеттим го, баарына жеткиликтүү болуш керек депчи. Бизде Кыргызстанда музейлер баары 100% ошондой да, жеткиликтүү, баягындай өтө кымбат музейлер жок. Бирок чет өлкөгө барсаң, музейлер өтө кымбат. Бирок ага карабастан элдер дагы ошого барышат да. Эмне үчүн кымбат, эмне да? Бул сактоо эрежелери ар бир музейде өзүнүн температура, нымдуулукту сактаган бир шарттары болуш керек да. Ошол эле учурда коопсуздук боюнча шарттары, ошон үчүн чет өлкөлүк музейлерде дагы билет баалары мындай жогору болот да. А Кыргызстанда болсо көптөгөн биздин баягындай чыгымдарыбызды мамлекет тарабынан каржыланат. Ошол үчүн бизде билет бааларыбыз дагы бийик эмес. Биздин музейде чет өлкөлүк жарандар үчүн 50 сом, өзүбүздүн жарандарыбыз үчүн 20 сом, балдар үчүн 10 сом.